Ассалому алейкум, кандайсыз, жакшысызбы? Жакшы келип алдыңызбы? Эмне жалобаларыңыз, кайсыл жериңиз ооруп атат? Жалобалар ушу. Жөтөл. Бар бираз. Тамагыңыз, тамагыңызды, тилиңизди чыгарыңчы. Оозду ачың эми, оозду, тилди чыгарып, оозду ачың. Дагы мындайраак кылың. Давленияларыңыз бир аз көтөрүлүп калыптыр. Калган насыщение кислорода, пульстарыңыз жакшы. Жидкость көп ичиңиз, суюктук суу, замзам суу, сууларды көп ичип, бир аз эс алып, өзүңүзгө нагрузка кылбай ысыкта. Баардык эмени Арафатка даярданып, Минага даярданып аракет кылыңыз. А так жакшы, бар жогуңуз жакшы, давленияларыңыз да жакшы, баары жакшы буюрса. Давление дарыларыңыз, өзүңүздүн алып келген дарыларыңызды ичип жатасызбы убагында? Кайсы дарыларды колдоносуз? Лариста ичесизби? Конкорчу? Конкорда ичесиз. Өзүңүздү этияттаңыз. Сиздин кан басымыңыз 122/74, жакшы экен. Бүгүнкү күндө пульсуңуз, кан жүрөк согуңуз 89. Өзүңүз жакшы сезип атасызбы? Өзүңүздү ысык мезгилде чыкпаңыз, салкын мезгилде чыгыңыз, күн баткан мезгилде. Дарыларды убагында ичиңиз. Кандайдыр бир көйгөй жаралса, биздин медпунктка келсеңиз, биз дайыма иште болобуз. Сиздин акыбалыңызды сурап, давлениеңизди өлчөп турабыз. Учурда баардык дарыгерлерибиз Саудия Араб өлкөсүнө келип, Мекке жана Медина шаарларына жайгашып, ажыларыбыздын ден соолугуна кам көрүп, тиешелүү жардамдар көрсөтүп атат. Азыркы учурда баардык дарыгерлерибиз ушул жатаканаларга бөлүнүп, ошол жерде бөлүнгөн ажыларды өз көзөмөлдөрүнө алып, ден соолуктарын карап, тиешелүү кеп кеңештерин берип, жардам көрсөтүүдө. Ассаламу алейкум. Алмаз ажым. Кандайсыз? Саламатсыз, жакшысызбы? Ден соолуктарыңыз жакшыбы? Ажыларыбыз кандай? Ажыларыбыз буюрса жакшы. Жакшы эле. Жакшы. Орчундуу. Орчундуу ооругандар жокпу? Ооругандар жок. Кайрылуулар болуп атат. Кайрылууларга барып, биз жер жерлеринде тиешелүү жардам көрсөтүп, өзүбүздүн кеп кеңештерди берип атабыз. Алла ыраазы болсун. Анан бир орчундуу бир оорулар. Алла ыраазы болсун. Кудайым сактасын орчундуу оорудан. Баары ажыларыбыз аман эсен оорубай эле ибадаттарын толук жакшы аткарып, аман эсен Кыргызстаныбызга баарыбыз түгөй кетишти Аллах Таала өзү насип кылсын. Сизге жана сиздин кызматчыларыңызга Кудайым ден соолук берсин. Ушу ажылардын кызматын кылып, аман эсен булардын да ыраазычылыгын, батасын алып, өзүңөр да ибадаттарды кылып, дуа кылып кетишти Кудайым өзү насип кылсын, ийгилик болсун иншалла. Ажыке, сиз текшерилген келдиңизби? И давление. Машалла. Жакшы элесизби? Жакшы, баары жакшы болот. Текшерилип. Ысыкта бүткөн. Текшерип болду эле. Алла ыраазы болсун. Келген ажыларыбызга ушундай. Алла ыраазы болсун. Баардыгыңардан Алла ыраазы болсун. Тамак жакшы болуп атат. Машалла. Главный тамак дегиз, а? Элдин ыраазычылыгы тамак катуу болуп атат, жакшы. Машалла.